директормен келип сүйлөрдүн алдында бул жигит айтып атат. Бизге 10,000 доллардан предлагает этти дейт. Кумтөрдү мактап Жапаровту тескерисинче жамандап чыгып бергиле биз силерге 10,000 доллардан беребиз деп айтты дейт. Мына бийликтин жүзү. Бүгүнкү бийликтин жүзү. Кумтөрдүн адвокаты болуп, кумтөр элдик эмес. Кумтөр ошо кумтөрлөрдүкү. Биз ага тие албайбыз деп айтып чыкты. Мен ойлойм бул туура эмес. Кумтөр элдики туугандар. Кумтөр элдики. Кумтөрдү элден башка эч ким башкарбаш керек. Ошондуктан мен айтар элем, көп сөздү айта берип, бири-бирибиздин башыбызды оорута бербестен, биз бүгүнкү күндө саясатты, бүгүнкү күндөгү мамлекеттик түзүлүштү, бийлик орундарын өзгөртүшүбүз керек. Мына ошондо гана өзгөртүү болот. Туугандар, мен айтар элем, Садыр айтып атат, 10 октябрь деп. Керек болсо, Чыңгыз хан өзүнүн 17 баласы менен бийликти алып койгон. Мына эмне үчүн биз бул жерге 10,000 адамды топтойбуз деп күтүшүбүз керек экен? Эмне үчүн биз бул жерге 20,000 адамды топтойбуз, анан бийлик алабыз деп күтүшүбүз керек экен? Андай эмес. Керек болсо кана 20,000 чыгабы? Мени менен башка азыр барып туруп бийликти алабыз. Алыш керек. Алыш керек. Алыш керек. Бийликти урматтуу туугандар, элге кызмат кыла турган, элдин кулу болуп иштей турган бийликти курабыз. Элдиктин бий эл бийлиги иштеш керек. Kaç!
Ошо силер айткан неме биз кабыл алабыз. Эмнени? Именно биз эмне үчүн митинг кумтор жөнүндө полностью ошо биз эмне? Кумтор жөнүндө айткыла да анан бияка эмне кирип атасың? Биз аяка кирген жокпуз, ал жерге келдик, бизге чыгып айтсын ошону деп. Чыкырдык биз. 2 саат эмне кирип атасың? Кирген жок. Кирбейби, эртеси күнү келди, дагы келди. Жок, келген 7 жактан келдик. Мындай 7 жактан келдик, азырда турабыз, жаштап болуп чыгып келген. Эмнеге? Азыр чыксын биз баштабыз. Чыксын, эмне турат аны? Жерге келген. Вот, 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 вот